Ааламды каптап каран түнөө, мына бизге да келди карантин. Ажалдын каптаба жаны, тажынын келди тажалы. Дүрбөлөңгө түшпөйлү, дүрбөтүп кайгы санааны, ар жерде басып жүрбөйлү, аралап айыл калааны. Ар бириң кылгын сабырды, ар кимге жаппай жалааны. Алып сатар соодагерлердин ачылбай турсун араны. Бир сонун күндөр алдыда, вирустун кетсе караны. Ага чейин баарыбыз, жашыбыз менен карыбыз, эшигибиздин ачпайлы, эки жака баспайлы, тазалыкты тактайлы, тартипти катуу сактайлы, эрежени кармайлы, эки жака барбайлы, кыдырып жүрүп көчөнү кыргызды кырып албайлы. Биримдиги журтумдун мына сынала турган кез келди, ынтымагы кыргыздын чыңала турган кез келди. Жалпы журттун сабырын жараткан өзү текшерди. Мындан да оор күндөрдү машак терип жүргөндө көрүп келген элсиңер. Жетимдерге өбөктө, жесирлерге көмөктө берип келген элсиңер. Биримдик менен баарысын жеңип келген элсиңер. Улак тартчу жигиттер умталашып жүрбөсүн, намыс деп жүргөн жигиттер нан талашып жүрбөсүн, Манастын биздей урпагы май талашып жүрбөсүн, жалпыңдан пайда көрөм деп жан талашып жүрбөсүн. Сары алтындай кыргызым, сабырдан тая көрбөгүн, калп маалымат таратып, калтырбай бет капталашып, кадырдан тая көрбөгүн. Доктурлардын баарына, милицияга дагы да ден соолукту каалайбыз, эмгегиңерди силердин эбегейсиз баалайбыз. Аман болсун ар качан мамлекет дагы, калк дагы, көп жеп алган элинден көп өз чоңдордун буйруса, көрүнсүн элге март жагы. Тополоң салган вирустун той менен бүтсүн арт жагы.